Мектепти бүтүрүп, чоң турмушка кадам коюп жаткан жаштардын көпчүлүгү кесип тандоого келгенде арсар болуп калышын баарыбыз эле билебиз. Аз сандагы гана жаштар мектеп курагында кайсы кесиптин ээси болом деп өздөрүнө суроо бере алат. Ал эми көпчүлүк жаштар ата энеси эмнени кааласа, ошол кесипти аркалап калышат. Мындан 5 жыл илгери технологиялык билим дегенге ата эне жаштар өздөрү деле кызыктар болбосо, азыр эми заманбап технологиянын өздөштүрөйүн, кайсы бир жумушту ошол технологияны үйрөнүү менен сапаттуу бүтүрөйүн деген жаштар аз эмес. Бүгүн биз технологиялык билим келечекке көпүрө деген темада кеп калабыз. Саламатсыздарбы? Урматтуу студиянын коноктору, куш келипсиздер. Биз жанатан бери технология деп атпайбызбы? Анан мен азыр араңыздардан ушул доцент агай бар. Мен агайга мындай суроо бергим келди. Агай, өзү технология деген жалпак тил менен түшүндүргөндө эмне? Жөндөмдүү, анан окутуу деген жанагы грек, латын тилинен которулат дейт, бирок элге түшүндүрүп берүүчү жөнөкөй технология деген сөздү кантип түшүндүрүп бересиз? Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Менин түшүнүгүм боюнча технология деген бул ошо аткарыла турган иштин тартиби, катар тартиби деп эле түшүнөм. Эми ар кандай иш бар. Бул биздин жашообуздун деле өзүнчө технологиясы бар да. Ошол сыяктуу ар кандай ишти аткарып атканда, ошол иш кандайдыр бир тартипте аткарылса, ошол иш жакшы аткарылган болот. Ошон үчүн менин оюмча технология деген бул иштин тартиби деп эле, аткарыла турган иштин тартиби деп эле түшүнөм. Тартиби деп түшүнсөк болот. Мына ушул таризде деги эле бизге кайсы кесиптин өзү көбүрөөк керек болуп атат, деги эле биз жаштарыбыз кайсы кесипке көбүрөөк ыкташ керек деген мааниде 21-кылымдын технологиянын өнүккөн учурунда аймактарда окуучулар кайсы кесиптин ээси болгусу келет жана ошондой эле кайсы жакка көбүрөөк ыкташат деген таризде коомдук ишмер Нуркыз Кадырбек кызы жерлерде болуп кайтты да. Жерлерде баягы кесипке багыттоо боюнча барганыбызда балдардын бүгүн технологиялык билимсиз жана экономиканы өздөштүрмөйүн мамлекеттин өнүкпөшүн түшүнүп жаткандыгы. Бирок ошол эле мезгилде аларды багуучу, келишимдик акысын төлөөчү, багыт берүүчү жана алар үчүн чечим чыгаруучу ата энелердин пикири жок, илгеркидей эле. Же дарыгер болосуң, же айылда иштеп калышың мүмкүн, сөзсүз жумуш болот, мектеп мугалими бол, кайда болбосо медсестра болуп ал деген. Чындыгында балдар бүгүн түшүнүп турат, ар бир нерсенин технологу болмоюнча болбой тургандыгын. Эмнеге өзүбүздө кен байлыктар жатат? Мына Баткендин баары кварц, Алайдын баары базальт. Анан өзүбүздө бүт кен байлыктар, сублимация деген кеңири жыл турат. Бирок ошолорду иштетейин деп жаткан балдардын каалоосуна биз улуумун ата энелер багыт бергендин ордуна бут тосуп жаткандыгыбыз көйгөйлүү маселе. Бир нерсени көңүлгө алышыбыз керек, жөнөкөй кийинүүнүн, тамак жөөнүн, жашоонун жеке тартибин, технологиясын өздөштүрүп, адистерди тарбияламайынча жана инженерияны өнүктүрмөйүнчө биздин экономикабыз чабал, тизелеген жана муктаж бойдон кала берет. Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр. Ошону менен бирге азыркы сурообузда дүйнө өзү негизинен бүгүнкү күндө технологиянын жана техниканын заманы болуп турат. Дүйнөдөгү өнүгүү бул техникасыз элестетүү мүмкүн эмес. Мен ушул нерсени айткым келет. Ар бир коомдун өзгөрүүсүндө техникалык революциянын негизинде гана өзгөрүү, өнүгүүгө жетишет. Бүгүнкү күндө биздин Кыргыз мамлекетинде мынакей автотранспорт, жол курулушу боюнча карай турган болсок, биздин мамлекетибиз тоолуу аймактарга киргендиктен бул жердеги негизги байланыштырып туруучу кан тамыр катары бул автотранспорт жолдору. Демек, бул автотранспорт жолдорун куруу бул биздин бүгүнкү күндөгү мезгилдин талабы. Ошону менен бирге эле бул энергетика багыты, бул жарыктандыруу, жылытуу, мунун баардыгы ушул энергетикасыз элестетүүгө мүмкүн эмес. Анын эми түрдүү кесиптин ээлери турат, алардын багыттары күндөн энергия, суудан энергия, буларды дагы азыр кеңири түшүндүрүшөт. Ошону менен бирге эле технология, бул кийим тигүүнүн технологиясы, ошону менен бирге тамак аштын технологиясы, буларды өздөштүрүү негизги бүгүнкү күндүн талабы катары бул биздеги мамлекеттин өсүү өнүгүүсүнө негизги кошкон салым. Мына ушуну биз негизинен түшүнүшүбүз керек. Эмне үчүн түшүнбөй атабыз да? Мисалы үчүн биз ата энелер
деги эле кыргызстандыктар эмне үчүн ушул технологиянын керек экенин, технолог ар бир жумуштун өзүнүн технологиясы бар экен жана өздөштүрүп ошону сапаттуу жашоо үчүн ошонун технологу болушубуз керек экен. Жөнөкөй гана чабанга деле ошол мал алды караганга, мал койду асырап караганга технолог керек да, туурабы? Кайсы учурда аны ага туз бериш керек, кайсы учурда суу бериш керек, кайсы учурда аны багыш керек, кайсы учурда семиртиш керек деген, туурабы? Анын деле технологиясы бар да. Ошону биз канткенде элдерге түшүндүрөбүз да, технолог бул бүгүнкү жашоодогу эң негизги кесип экен. Биздин Кыргызстандын калкы негизинен бардык нерсени түшүнөт. Азыркы мезгилде статистикалык маалыматка таянсак, биздин Кыргызстан жашоосунун узактыгы боюнча аял кишилер 73 жашка, эркек кишилер 68 жашка гана чейин жашап атабыз да. Ушул көйгөй аябай түйшүлтөт да азыр, как жанагы тамак аш тармагындагы технолог катары мени. Анткени бунун бардыгын мен ойлойм туура эмес, бардык процессте тамак аш жасоо технологиясында, мисалы үчүн ошол азыркы мезгилде ишкерлерибиз тамак аш жасоонун технологиясында ар түрдүү кошулмаларды кошуп аткан учурлар бар. Мисалы үчүн алардын кандайдыр бир деңгээлде сиз жанагы биз сүйлөшүп кеттик. Туздун өзүнүн зыяндуу жактары бар. Мисалга канттын өзүнүн зыяндуу жактары бар. Ак нандын мисалга өзүнүн зыяндуу жактары бар. Эттин өзүнүн зыяндуу жактары бар. Ошолорду мисалга технологторго келсе биз туура түшүндүрүп бермекпиз да. Мисалга азыркы мезгилде мына Кыргызстан өзүнүн өзү камтый ала турган сырьевой базасы аябай кенен. Бизде аябай тоодон чыккан мал азыктарынан, жаныбарлардан алган азыктар аябай кенен, өсүмдүктөрдөн алынган азыктар кенен. Азыр эмне үчүн дыйкандар, айылдагы дыйкандар өздөрүнүн багынан пайда таппаска? Эмне үчүн өздөрү багып аткан малынан пайда таппаска? Биз эгерде бала ошого кызыга турган болсо, анда биз ошонун туура жолун үйрөтөбүз. Технологторго келе турган балдар азыр мен ойлойм кызыккандар аябай көп. Анткени азыр чет мамлекеттен көрүп атышат, Европанын эли таза тамакка уже ыктап башташты да, анткени элдин ден соолугу бул тамак ашка байланыштуу экен. Ошондуктан мен ойлоймун, азыр элибиздин маданияты деле ошого бара жатат уже. Туура тамактануу деп элдин бардыгы зат алмашуу процесси бузулуп атат. Ар түрдүү оорулардын келип чыгуу себепкерлери бар. Мисалга азыр гепатит менен канча адамдын боорулорун алмаштырып атат, мисалга да, бөйрөктөрүн отказ берип аткандар. Анткени азыркы жеке ишкерлер баягы глутамат натрия деген бар, Кытайдын ресторандык тузу деп коет. Биз аны жанагы даам берүүчү компонент ретинде кошобуз. Ал деген боорду аябай отургузуп атпайбы? Ал деген канчалык зыян келтирип атат, бирок ошону биздин калк билбей атат да. Ошон үчүн мен ойлойм бул дагы негизги ушул технологтордун негизи биле турган көйгөйү. Ушулар боюнча түшүндүрүү иш аракеттерин жерлерде барып мындай өзүңүздөрдү пиар компанияларды жүргүзөсүздөрбү же алга сиздердин убактыңыздар жокпу? Атайын жана кабыл алуу комиссиясына келдиңиздер эле. Айтсаңыздар, деги эле ошол абитуриенттерди кабыл алып атканыңыздарда жок дегенде бир 2 ай, 3 ай мурда мектептерге барып, же болбосо ошол айыл өкмөттөргө барып, эжеке айткандай эле технология бул жашоо деген нерсени түшүндүрүп, жанагы мен өзүмчө бир ишкер боломун дегендерге, мисалы үчүн мен өзүмчө бир ишти алып кетем деген бул жагында мандеми бар жаштарга мындай түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, өзүңөрдү пиар компания жүргүзөсүздөрбү? Туура айтасыз. Биз жылда эле жерлерге, айрыкча түштүк жергесине, Ош, Баткен, Жалал Абад областтарына баягы сиз айтмакчы пиар уюштурабыз. Ал үчүн топ болуп түзүлөт. Значит, Баткен областына, Жалал Абад областына, Ош областына биз мүмкүн болушунча колдон келишинче ошол мектеп окуучулары менен, мектеп бүтүрүүчүлөр менен барып, жолугушуп, аларга ушу бүгүнкү күндүн талабы, жаңы технология, жаңы техникаларды түшүндүрүүгө аракет кылабыз. Менин оюм мындай да, азыр бизде чынында биздин кыргыз халкы бул так илимдерге бир аз көп басым жасабайбыз да. Бул так илимдер деген кайсылар? Математика, физика, химия, ошол техника, технология менен байланышкан сабактар. Мисалы үчүн бир мектепке барсаң, бир эле мугалим математикадан дагы берет, физикадан дагы берет, химиядан дагы берет. Кептин баары ошодон келип чыгып атат. Биздики көпчүлүгү гуманитарный багытка байланып, эми мектеп директорлору жаман дебесин, көпчүлүк эмелер баягы жалпы республикалык тестирөөнүн жыйынтыгы начар чыгып калса, ошол чара колдонулат экен мектептердин директорлоруна же окуткан мугалимдерге. Ошон үчүн мектептегилер дагы аракет кылышат экен. Ошол гуманитарный жактан күчтүүрөөк болгон үчүн баягы жалпы республикалык тестирлөөдө бизде негизги тест, анан кошумча тест деп коет. Кошумча тестти көбүрөөк гуманитарный жактан тапшырганга аракет кылышат экен. Технолог, техник болуш үчүн бул математика, физика деген так илимдерди
окуучу жакшы өздөштүрүш керек. Ошондо окуу жайга келгенде же башка жерге барганда ошол билим деңгээлин колдоно билиш керек да. Менин оюм ошондой кыскача. А так биз тараптан жыл сайын эле ушул март, апрель, май айлары жерлерге чыгып, ушул техника, технология багыты боюнча мектеп бүтүрүүчүлөрүнө кеңирээк түшүнүктөрдү бергенге аракет кылабыз. Бүгүнкү күндө аракет кылып жатабыз. Мына зал толуу бүгүн технологдор, илимпоздор отурасыздар. Мени азыр табигый так илимдерди сүйүп калууга жана технолог болууга чакырыңыздарчы. Мына сиздерди бүтүн Кыргызстан көрүп турат. Ынандырыңыздарчы, жүйө келтириңиздер. Биз ошого барганга ата энелерди көндүргөнгө бир жүйө айтыңыздарчы. Барып эле туруп мен болду деп, баягы колумда гезитти бир чап технологиялык багытка ыктагандай болоюн. Саламатсыздарбы? Мен айтып көрөйүн, бүгүнкү күндө вот тигүү өндүрүшү Кыргызстанда өнүгүп атат да. Ошол эле өнүгүүдө жакшы өнүгүп атат. Мен аябай кубанычтамын. Бирок бизде Кыргызстандагы жеке ишкерлер бир жеке уровеньде малый бизнес деп коебуз, малый бизнестен жогору чыга албай атабыз да. Эмне үчүн? Баардыгы эле билип атат, азыр 2-3 машинка алып алам, үйдө болсо иштейм, ана болсо определенный бир мощностька чыгам, ошону кыла алып атат да, анан болсо жогору экспорттайм десе, чоң көлөмдө продукция чыгарам дегенде күчтөрү жетпей банкрот болуп калып атат да. Ушул жерде көйгөй жаралып атат да. Эмне дегенде бизге технолог адистер жетпей атат. Технолог адистерди, урматтуу телекөрүүчүлөр, мен айтып коеюн. Мына бизде Кыргызстанга көп тигүү ишканалар бар. Ош жергесинде эле Кыргыз текстиль, Global Gamut, Кулброс да, Кечте да кайсы көп Нукра бренд деген ишканаларыбыз бар, чоң-чоң. Аларга баардыгы технологдор керек. Күчтүү технологдорду алар Турциядан, Вьетнамдан алып келип атышат. Анан алар болсо бир келишим менен келет дагы. Өзү билимин болсо өздөрү билет деп биздикилерге үйрөтпөй кайра кетип калат да. Да. Именно мурунку биздин азыркы Кыргызстанга керектүү технологдор аз болуп атат. Ошо мен баарын чакырат элем, именно технологиялык багытта окутсаңыздар балдарыңыздарды. Эмне дегенде азыр бизде мындай коомчулукта мындай бир проблема бар да, бар жоон тез үйрөнүп, тез кыска мөөнөттүү курстарда үйрөнүп, соц тармактар өнүккөн аябай жакшы. Анан айтып атышат, 3 күндө үйрөнүп кетесиң, 4 күндө үйрөнүп, 1 айда үйрөнүп кетесиң депчи. Бирок мен сиздерге айтып коеюн, вот чыныгы технолог, чыныгы адис болом деген адам кеминде 4 жыл окуш керек, толук камдуу адис болуш үчүн 5 жыл окуш керек. Эмне дегенде өзүбүздүн как мындай бир нерсеге жөндөмдүү ошол боюнча көп билимди топтош үчүн адамга убакыт керек да. Биздин телекөрүүчүлөр көп, ата энелер көп, балдарыбыз ошону түшүнүшпөй атат да. Эмне дегенде, если силер 5 жыл чыдап, жакшына окуп, билим, керектүү билимдерди алсаңыздар, силер өмүр бою эң сапаттуу жашайсыңар. Мен ошого билдирим келет да. Вот ага айтты, биз баягы профориентация чыкканда сөзсүз түрдө студенттерге, кыздарыбызга түшүндүрөбүз да. Силер тигүү өндүрүшүндө окусаңар, жакшы технолог болуп алсаңыздар, жеке даже бизде мындай менталитет жакшы эмес, мындай го, кыздарды эрте эле турмушка берип, ана болсо алар байкуштар 5 жыл окуйт да, анан үйдө отуруп калышат депчи. Отуруп калышат, анан баягы өзүнүн кесибин унутуп коюшат. Бирок андай болбош үчүн биз айтабыз, силер даже үйдө отуруп калсаңар, жакшы технолог болсоңор, бир 2-3 бригада, 2-3 адамды бригада чогултуп алсаңар, мисалы окуган адам 10 адам менен, 15 адам менен жеткен көлөмдү силер 3-4 адам менен эле жөн эле жетип коесуңар. Эмне үчүн? Силер билесиңер кайсы машинада тигиш керек, кандай туура материалдарды колдонуш керек, кайсы технология менен тигиш керек. Эми технология аз ага айтып кетти, бул бир ишти жасап аткан ирети да, туура ирети. Мисалы элементарный бир нерсени жамаганда туура жип тандаш керек, туура цветти, түстү тандаш керек, анан туураны да тигиштеринде сөзсүз түрдө окуш керек, эми? Сөзсүз түрдө окуш керек да. Профориентация боюнча мен дагы мына биздин Ноокатка, Алайга, Каракулжа, Жалал Абад, анан Бишкектин бир топ мектептерине барып сүйлөшүп көрдүм да. Барып туруп эле биринчи суроону бересиң да, класска кирип, окуучулар менен учурашкандан кийин силер келечекте эмне болгуңар келет депчи. Ким болгуңар келет? Ким болгуңар келет дегенде баардыгы эле кол көтөрүп, кызычуу болуп, бир 60-70% врач болгубуз келет
деп айтышат да. Анан мен сурайм, а эмне үчүн силер автомобиль тармагы боюнча адис болгуңар келбейт депчи. Анан баардыгы айтышат, агай эмнеге депчи. Анан мен баардыгына айтам, азыр карап көргүлөчү. Ар бир үйдө жок дегенде бир үйдө бирден, кээ бирөөлөрдө 2ден, 3дөн, 4дөн автомобиль бар. Ушул автомобиль тармагы боюнча эмне үчүн болбосун? Ушул тармак боюнча деле врач болбойсуңарбы? Анан эмне кылыш керек агай деп калышат да. Анан мен айтам, биринчиден азыр айлана чөйрөнү карап көргүлө. Эмне көп? Автомобиль көп биздин Кыргызстанда. Бузулуп калган, келгенден бузулуп калган автомобилдер көп. Аларды оңдош керек, түздөш керек, жүргүзүш керек. Эмне көрүп, тегеректи дагы карап көргүлөчү. ДТП болуп аткан учурлар көп. Мен мисалы жанагы Союз мезгилинде 90-жылдары окууну бүтүп калдым да. Ошо мезгилде ким не болот дегенде элдин баардыгы кол көтөрүп эле экономист болгусу келчү, юрист болгусу келчү. Азыр бул жака көбүнчө көп ыктабай калды. Себеби дегенде өзүңүздөр билесиздер, биз эгемендик алгандан кийин ошондогу президент Аскар Акаев айткан, ар бир адам билимдүү болуш үчүн жана юридикалык билимдүү болуш керек депчи. Ал окубаса деле, иштебесе деле кийин, бирок юридикалык билим болуш керек деп. Биз азыр чындыгында өзүбүздүн укугубузду да билебиз, милдетибизди да билебиз. Албетте, милдетти азыраак билебиз, бирок укукту көбүрөөк билебиз. Бирок биз азыр технология боюнча ошол жакка бурулушубуз керек болуп атат да. Адамдар ар бир адам азыр өзүнүн укугун аябай жакшы билет да. Ар экинчи адам юрист, укук коргоочу. Ар экинчи адам бирөөнүн укугун коргоп, же болбосо юридикалык бир өзүнчө борбор ачып алып иштейт да. А бирок технологду мындай издейсиң, бирок таппайсың да. Эмнеге? Бирок сиздер барсыздар да. Азыркы козголуп аткан маселенин негизги бир себептери дагы бул 70 жыл СССРдин составында болуп келгенибиздин бир себеби болуп саналат да. Мына азыр базар экономикасы эгемендүүлүк алгандан кийин базар экономикасына өтүп атып, ушу көйгөйлөр чыгып атат. Технология деген эме бул утуру жылып тура турган нерсе да. Сиз айтмакчы, ошол 60-жылдагы технология менен азыркы технологияны бирин-бири мындай бирдей караганга болбойт да. Илгери ошо сиз айтып аткан жана чай кайнатыш керек десе, отун жагып, от жагып, чай кайнадып өчүр деген нерсе жок. Азыр коюп коесуз, кайнаганда өзү өчүп алат. Мен айтайын дегеним энергетика багытында, мисалы ошол эле жаңы энергия технологиялар багытында мурдагы технология менен азыркы технологиялардын бир көйгөй же бир проблема болбосо дагы алдыга жылыш болбойт да. Мисалы колдо бар алтындын баркы жок деп, мынакей биз суу ресурстарына бай мамлекетпиз. Мына СНГ мамлекеттеринин ичинде 3-орунда турабыз, Россия, Тажикстандан кийинки. Бирок ошо ресурсту толук колдоно албай атабыз. Эми түрдүү бир объективдүү, субъективдүү причиналар менен биз колдоно албай атабыз. Бирок эми мына президентибиз жаңы жарлыктарга кол коюп, энергетика багытында жаңы технологияларды, микрогестерди, мини гестерди, башка булактардан энергия алуу боюнча бир канча жеңилдиктерди берип койду. Мисалы, бирок ошого адис барбы бизде? Адистерди биз эми Москва бир күндө даярдалганда турулган эмес болгондой эле биз деле азыр мына бирок жарлык чыкты да. Жарлык чыкты. Микрогестерди жерлерде куруу боюнча. Адис бар. Бир канча барьерлер болчу бул жерде. Барьерлер эгерде ошол эле жанагы микрогес курам десе, ошол жерден айыл чарба министрлигине барып туруп, мүмкүн болсо микрофонду алсаңыз. Куруп атабыз, адистер даяр, башка булактардан дагы адистер даяр. Бирок ошол жанагы микрогести куруу үчүн тиги жер министрлигине барып жерди алыш керек болчу, экология министрлигинен барып уруксат алыш керек болчу. Ушулардын баардыгын энергетика министрлигине берди азыр президентибиз. Мына иштер 1-2 жылда башталды. Кудай буйрса, кичинекей гестерден мына куруп баштадык, чакан гестерге уруксат берди. Эми чоң гестерди курууда албетте адис эле роль ойнобойт. Ал жерде чоң финансовый проблема. Биз ошого акчабыз барбы жокпу, ошон үчүн кээде инвесторлорду чакырганга туура келет. Инвесторлор келип бизге үйрөтүп бергени, куруп бергени азыркы мезгилде жакшы эле көрүнүш. Бирок ошо инвесторлор дагы келбей атат. Эмне үчүн? Буга дагы стабилдүүлүк болуп калгандыгы өлкөбүздө мына 3-4 жыл эми болуп атат. Кудай буйрса. Мен азыр мындай неме атам да, көбүрөөк силер теория жагынан окутатсыздар да, теорияны гана берип атасыздар да. Бирок практика маселесинде, практикада кандай болот? Мисалы үчүн жөнөкөй журналисттер келет да бизгечи, мына Нуркызайым өзү деле билет. Жок. Келет да, анан алар теорияда өткөнүн, мисалы үчүн бизде практикада кээде мындай айкалышпай калган учурлар көп болот да.
анан келип анан ушундай беле деп үйрөнүшөт да. Балким ушул теория менен практиканы айкалыштырып, ошо сиз айтып аткандай кесиптерди курсаңар болбойбу? Сөзсүз айкалышат. Биз буга чейин биздин бүтүрүүчүлөр, студенттер башка ошол чоң ишканалар менен, чоң гидроэлектр станцияларга барып практикаларды болуп келишкен. Мына азыр биздин мисалы Ош технологиялык университетинде 5 киловаттык мини ГЭС курулду. Күндөн электр энергия алуу боюнча солнечный электр станция курулду 5 киловаттык. Студенттер азыр ошол жерден барып, кантип электр энергияны кантип алабыз, көзү менен көрүп, колу менен кармап, колу менен чогултуп схемаларды айкалышып атат. Кудай буйрса, биз энергетика тармагы өзүңүздөр билесиздер, бул жарык, бул отопление, бул баардык энергетика менен көз каранды да. Ошон үчүн азыркы мезгилдин талабы бул энергетикасыз энергетикалык адистерди даярдоодо да чоң. Сиз өзүңүз азыркы талап деп атпайсызбы? Дагы бир суроо берем сизге анда. Азыр альтернативный энергетикалар чыгат. Биз азыр күндөн жылуулукту алып атабыз, шамалдан алып атабыз. Ошолор боюнча кичине бир практика жүргүзүп, кайсы бир жерлерге барып, мындай өзүңөр көрүп көрдүңөр? Мисалы үчүн ошо күндөн жарыкты алып, жылуулукту алып туруп, анан кечинде мисалы үчүн кадимкидей колдонуп, жайлоолордо мисалы үчүн керек болгон нерселер да буларчы? Бул колдонулуп эле келе атат. Бир гана нерсе, бул маалымат сыртка чыга албай атканда болот эле. Азыр жумушка кирди. Бизде мисалы Ош технологиялык университетинде 5 киловаттык күн электр станциясы курулуп, биздин факультет, например, электр энергиясыны независимо алып атабыз, күндөн алып атабыз. Башка жерде свет өчүп калса дагы бизде свет өчпөйт. Аварийный освещениега жетет университет үчүн. Рахмат. Бул жакта. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, саламатсыздарбы, урматтуу кесиптештер. Мисалы үчүн эми ар бир жумуштун өзүнүн технологиясы бар. Мисалы үчүн мен өзүм жол тармагында адисмин. Ушул технологиялык университетте иштеймин. Ошол боюнча айта кетсем, жанагы айткандай, адамдын организминдеги кан тамыры сыяктуу бул жерде автоунаа жолду дагы ушул мамлекетибиздин кан тамыры болуп эсептелинет. Ошол жолдорду курууда, курулушта, башка курулуштарды курууда дагы өзүнүн технологиясы менен технологияны так аткарып курулса, бул нерсе өтө жакшы иш болот эле. Ошол адамдын организминдеги жана кан тамырлардагы тамырлар айлангандай эле, жакшы айлангандай, ошол жолду да куруудагы өзүнүн технологиясы менен эгерде курулса, ошол жолдорубуз дагы сапаттуу. Технология бул бир жерде эле калып туручу, токтоп туручу нерсе эмес. Заманбап болуп технологиялар өзгөрүлүп, күндөн күнгө техника өнүккөн сайын технологиялар дагы өнүгөт. Ошол себептен мына өзүңүздөргө белгилүү, мына Масалиев көчөсүндө асфальт басылды быйыл. Ал жерде мен мисалы үчүн проектти мен көрбөдүм. Өзүнүн технологиясы ошол мурдагы эле асфальттын үстүнө басышты. Бирок стройка жүрүп жатканда мен ошол жерге барып өзүм карадым. Ошол жерде куручу компаниянын ошол жердеги бригадир менен, мастери менен да сүйлөшсөм, ошол азыркы ушул технологияда ушинтип баштадык уже куруп деп алар айтты. Проекттин негизинде ушинтип жасап атабыз. Өз эрежеси кандай болуш керек айтсаңыз? Эми аны жол ачык эле айтсаңыз, мен сизге жооп айтам. Мына шаардагы жолдун куруу технологиясы бул башка болот. Ал эми район менен районду шаардыкын айталы келиңиз. Шаардыкы бул жерде эч кандай категориясы болбойт. Бул жердеги шаардыкында дегенде астында ал жерде башка бир жанагы турбалар бар, электр зымдары бар. Ал жактагы астындагы нерселер башка технология менен, үстүнө келгенде асфальтты басуу ал жерде башка технология менен басылат. Ал жердечи эки нерсе бар. Азырынча менимче бул жерде курулган нерсе технологияны так эле аткарып жасашты деп ойлойм мен. Мен Нуркуз айымдын суроосуна жооп бергим келет да. Дегенкисинен Кыргыз Республикасы 90-жылдардан бир эле мисал. 90-жылдардан ошо союз таркагандан бери алгач 87-93%га чейин Россияга баргандардын көпчүлүгү кара жумушка барышкан. Андан бери дээрлик 30 жыл өттү дей турган болсок, азыркы күндө уже 22-29% уже инженер технологдор бара башташты. Ал дегени биринчиден биздин Кыргызстанда технология багытында даярдалган адистиктер ошол чет өлкөгө дээрлик канааттандыра турган адистиктер даярдала баштады дегенге жатат. Бул деген чоң өсүш. Ал эми ошол эле технологиянын өндүрүү боюнча мамлекеттик деңгээлде айта турган болсок, өзүм кесибим боюнча айтайын, мен геолог катары Кыргызстандын
дүнг продискуссиясынын түптөөчү багыттардын бири бул токен тармагы. Дээрлик 23-30%га чейин жетет деп айтып келишет адистер. Ал деген эмне? Ал деген Кыргызстандагы кен байлыктарга бай мамлекетпиз, тоолуу аймак болгондугуна байланыштуу. Демек, токен тармагынын өндүрүү технологиясын өндүрсөк, бул автотранспорт багыты өнүгөт. Себеби ташуу Кыргызстан территориясында негизинен аймагында автотранспорт менен. Экинчи багыт, ошол эле токен тармагындагы кен байлыктарды өндүрүү менен бул курулуш тармагы өндүгөт. Себеби жолдон баштап, азыр жетекчи Улук агай айтып кетти, жол тармагынан баштап, ошол жерде бардык курулуш тармагы да өнүгүп баштайт. Ошон үчүн бул технологияны өнүктүрүү менен биздин мамлекетибизди өнүктүрүүгө болот дегенге алып келип атам да. Ал эми ошол технологияга жол тармагы деп атабыз, автотранспорт тармагы, токен тармагы деп атабыз. Технологиянын өнүгүүсүн биз куруучулардын бири биз өзүбүзбүз. Ал эми технологиянын өнүгүүсүнө мисал келтирип баштадым да, биз алиги окутуучулар, вуздагылар, мугалимдер дегилге сөздүн оюн бөлүп койгондо кичине чаржайт болуп кетет. Жок, мисалды айтайын дегеним, токен тармагын өнүктүрүү менен башка тармакта дагы өнүктүрүп кетип атпайбызбы? Ошол эле жолду, ошол эле курулуш имараттарынан баштап, автотранспорт башка бөлүктөрүн. Ал эми технологияны биз бир тараптуу карайбыз да, мисалы үчүн менин балам бүтсө, сиз айтканда башта айтып өттүңүз, медик болсо же юрист болсо, хотя жок дегенде бир медучилищаны бүтүп, укол сайганды үйрөнүп алса деп. А жок, азыркы балдар, азыркы жаштар уже ата энесинен ынанып калды. Мисалы үчүн менин өзүмдүн балам быйыл 11-класста окуйт. Өзүмдүн балам уже багытын айта баштады. Баштапкыдай ата кайсыга окуйм дегенде окуучулар, жаштар уже азыраак, жаштарда уже мнение, ой, пикир пайда болду. Ата мындай кылса болот экен деп. Бир эле мисал, мына бизде куруучу азыр Мусабек агай отурат. Москва Ситини курган инженер технологдордун бири биздин бүтүрүүчүлөр агай, туурабы? Бул деген эмне? Мисалы үчүн токен тармагынан өзүбүз айтайлы. Россияда 17 чоң ишкана болсо геология тармагында. Ошонун үчөөнүндө главный геолог болуп биздин бүтүрүүчүлөр иштейт. Бул деле биздин жетишкендик болуш керек. Албетте. Ал эми энергетика тармагы ошондой эле. Бул технологияны өндүрүүдө, технологиянын келечегин түшүнүү үчүн ата эне балага туура багыт бериш керек. Туура. Анан мен агай, Алип агай, азыр мындай суроо бергим келди да сизгечи. Мына агай айтып атпайбы, биз ушинтип сүйлөп кетип атканда, бизди бөлүп койгондо биз оюбуз чаржайып болуп кетет депчи. Балким ошол окутуунун да технологиясын өзгөртөтсүз, балкимчи. Балким ошол абитуриенттерге жеткизүүнү кандай таризде жеткизебиз деп. Азыркы окуучулар, азыркы жаштар узун сөз укпайт да. Аларга кыска, нуска түшүндүрүш керек да. Момундай болот деп ишендиришиңиздер керек да. Ошол балким окутуунун технологиясын дагы өзгөртүшүңүздөр керектир. Туура айтасыз. Мына жерде Нуркыз бир сөз айтып кетти. Технология менен немеде инженерия деген сөздү айтып кетти да. Мен айткым келет. Мен өзү негизи ушундай өмүр бою ошо чечени, yani инженерный графиканы окутуп келем да. Инженерный графика бул дагы бир тил да. Болгондо да инженердик тил. Биз айтып аткан технолог болобу же башка адистердин бардыгы ушу инженердик тилге байланыштуу да. Ушул инженердик тилди окутууда мектептенби кандайдыр бир аксап келүүдө биздин балдар. Мен жылдан жылга эксперимент кылам. Ошол жылдан жылга ошол именно инженердик графика окуган балдардын ошол немени өздөштүрүүсү жылдан жылга начар да. Жылдан жылга начар. Бирок эми аны биз аракет кылып эле атабыз. Ошол сиз айтып аткан мектептерде черчение сабагын, азыр ага 1 минут, черчение сабагын сүрөт мугалимдери берет экен да. Ошол канчалык туура? Ошо мынандай да. Сүрөт мугалимдери берсе жакшы. Мен кайсы бир жылы ушу Ош шаарындагы мектептерди изучать этип чыктым да. Черчение сабагын ким окутат деп. Муну же директор школ окутат, же завуч окутат экен да. Анан окутса окутат, окутпаса окутпайт экен. Бул чындык, ачуу чындык. Бирок келечектеги адистерге баягы мейкиндиктеги көз алдын элестетүү дейт. Адамдардын баягы пространство мышлениясын жогорулатуучу бирден бир предмет бул черчение. Ошон үчүн мен ойлойт элем, мына азыр технология
деле бекер кошкон жок муну. Технология менен Чечения жанагы ошого эле кол эмгекти дагы байланыштырып атат. Кол эмгектеги нерсе ошо чиме менен байланыштуу аткарылат да. Эми ушуга жакшы мектептин көңүл бурулбай атат убагында. Ошондой да. Эгерде ошо технология мектепте жакшы көңүл бурулуп жакшы окутса, биз дагы ошону окутсак, анан кийин мен жана сөзүм башында айтпадымбы? Бул технология деген ар кандай иштин аткаруу тартиби ирети деп. Демек ошол аткаруу тартипти аткарууну эле үйрөнбөстөн Чечениянын жакшы окуган студент окуучу бул тыкандыкка, тактыкка да үйрөтөт. Мына менин кесиптештерим дагы ушуну ушул жаатында ойлоса керек. Технологияны адамга Бул жерде ошол азыр өзүңүз айтып өттүңүз, окуу процессинин балким жүрүшүн өзгөртүү. Азыр бүгүнкү күндө бул талап ушундай болуп атат. Азыр жалпы республика боюнча азыр жогорку окуу жайларда 4.0 деген программаны киргизүү башталган. Бул деген эмне деген программа? Бул программа мурда окуу жайларда теорияны көбүрөөк берген болсо, азыркы бул 4.0 программасында өндүрүш менен айкалыштыруу. Ошол окуу, теориялык окууну дагы ошол өндүрүштөн именно куруучулар болсо, куруп болуп аткан жерде объекттин өзүндө окутуу. Ошол эле теорияны жана практика менен бирге берүү. Эми жанагы биз айтып аткан бул нерселер кирип атат. Ошону менен бирге эле айтып атпайбыз, кыйын технолог керек. Биз ошол техникалык революцияны жүргүзүш үчүн технологдор керек. Анын адиси керек деп атабыз. Ошол эле мезгилде айтып атат, мынакей бир жөнөкөй эле мисал келтирип кетейин. Ошол машинаны оңдоо үчүн бирөөсү устага барса, уста карап отуруп, анан 3 жолу тыкылдатып уруп коюптур да. Анан бүттү десе бүттү. А бул жагы канча болот десе 20 000 сом дейт. Эй, сен 3 эле жолу урбадыңбы ошону? Десе ал айтып атат. Ошол мен 3 жолу урганды үйрөнүш үчүн 5 жыл тынымсыз окудум деп. Жана 5 жыл теорияны тынымсыз окусам, ал эми бул жерде отуруп иштегениме 20 жыл болсо, 20 жылдан бери ошону үйрөнүп келем деп. Мына ошон үчүн технолог бул ошону сезе билүү, жан дүйнө менен, көз караш менен, аң сезим менен сезе билүүдө, мына ошондо биз ушундай технологдорду даярдап чыгарып атабыз. Бизде жаңы нерсе башталды, жаңы агым башталды. Мына ушул жаңы агымдын негизинде биздеги жана айтып атпайбызбы, бизде ата-энелер ушул нерсеге көп басым жасап айтат. Мына азыркы мезгилде уже басым жасала баштады. Демек бул биздин мамлекетибиздин өнүгүүсү. Демек бул биздин жаңы техникалык революцияга багыт алуубуз. Азыр эле бул жактагылар айтты да, Москва Ситини биздеги технологдор курду деп, жагай сизге карап айтты да. Эмне үчүн ошол технологдорду өзүңүздө алып калсаңыздар болбойт эле? Өзүңүздө адистешти, мисалы үчүн ошол мурда багыт берилчү да, сиз бул жакка барып иштейсиз, же 2 жыл бул жакка барып иштеп бересиз дегенчи. Аныктама берилчү. Азыр эми ошондой направлениялер берилеби, берилбейби? Эгер бериле турган болсо, жакшы адистерди биз өзүбүз чыгарган менен эмне үчүн алып кала албай атабыз? Өлкөдө алып кала албай, биз башка жерде ушул жерди курдуго деп биз мактанып атабыз. Эмне үчүн биздин өзүбүздө ошондой, мисалы үчүн Бишкек Сити дегенге окшогон бир чоң шаарды курса болбойт? Ош Сити деп чоң шаарды курса болбойт да? Эми мындай да, бүгүнкү күндө мына Кыргызстанда өзүңүздөр билесиздер, 90 союз бузулгандан баштап 90-жылдан 20 жылдын аралыгында куруучулар керексиз болуп калган. Убагында куруучулар даярдалбай калган. 2010 акыркы 10 жылда мына өзүңүздөр билесиздер, Кыргызстанда ошонун ичинде эле Ош жергесинде курулуш компаниялары көбөйүп, мына бийик кабат үйлөр, имараттар курулуп баштады. Бирок ошол эле мезгилде алып көрсөңүздөр, ошол курулуп аткан имараттарды кимдер куруп атат? Бүт жеке менчик ишканалар куруп атат. Мамлекеттик ишканалар мындайча айтканда почти что жок. Шаарда 1-2 эле мен билген үй мэрия тарабынан курулду, калган 90% имараттар Ихлас компаниясы, ошол эле Нурзаман компаниясы, дагы башка ондогон компаниялар бар. А биздин бүтүрүүчүлөр ал жерге барса, беседадан өтөт, бирок айлык маянасы жагынан канааттандырбайт. Ошончолук күчтүү адис чыгып атат. Бирок баягы айлык маянасы өзүнүн билимине ал айлыкты неме кылбайт. Мына менин өзүмдүн бир тууган жээним бар, 1 жыл мурун баягы интернет соц тармактарга кирип, бир московский фирманын эмесине катышып беседадан өттү дагы, ошол жерде азыр килейген прораб болуп иштеп атат.
200 миң рубльга жакын айлык алат. Бизде жеке менчик компаниялар андай айлыкты бере албай атат күчтүү специалисттерге. Ошон үчүн кетип атат. Ошол компаниялардын үстүндө адамдар отурат, өз үстүнө эле кыргыз граждандары. Ошолор дагы мындай кызыктар болуп, ошол күчтүү адистерди алып калганга аракет кылбай атат да. Жакшы адистерди алып калуу аракети болуш керек. Жакшы адистер, мисалы үчүн, эмне үчүн Россия мамлекетинде же Казакстанда, Кыргызстандан бүткөн күчтүү бүтүрүүчүлөрдү көбүрөөк ишке чакырат, тартат. Себеби бизде негизинен техника, инженерия деп атабыз, технология деп атабыз. Ошол багыттагы тармактагы адистер орус тилинде даярдалат. Ошол себептен Казакстан, Россия бизден бүткөн күчтүү адистерди тартканга аракет кылып атат. Силер ар тараптуу дап даяр кылып берип коет экенсиздер. Биз даяр кылып берип атат. Мына сиздер айтып баягы практика менен теория айкалыш керек деп. Биз аракет кылып атабыз. Мен мисалы үчүн курулуш тармагындагы адис катары айтайын. Бизде мисалы үчүн аудиторияда теориялык сабак өткөн менен биз жайкы практика убагында же кышкы практика убагында балдарды азыркы Ош шаарында курулуп аткан имараттарга алып барып, себеби ал жерде биздин бүтүрүүчүлөр иштейт, договорду түзүп, ошол жерден бала өзү ошол кирпичти кармап коюп көрмөйүнчө ал жакшы адис боло албайт. Туура. Туурабы? Ошондуктан биздин күчтүү адистер сырт жакка чыгып кетип калып атат. Мына мен билгенден биздин күчтүү архитекторлор бүгүнкү күндө Германияда евро ремонтто иштеп атышат. Бирок биз кол чабып атабыз, ооба, бирок ал адистерди биз өзүбүз алып калышыбыз керек эле, туурабы? Аларга ошондой сонун кооз имараттарды кургандан көрө биздин өзүбүзгө ошондой жаңы технологиядагы, жаңы заманбап ошондой үйлөрдү курса жакшы эмеспи эле? Бизде мисалы үчүн үйлөрдүн көпчүлүгү мындай айтайын, жок дегенде 20% азыр мисалы үчүн курулган үйлөр кайрадан сноско кетип атат. Алыш керек, себеби технологиясы туура эмес. Жер туура эмес, технология туура эмес деп айтып атышат да. Ошол эле курулган үйлөрдө деле көпчүлүк үйлөрдө технология туура эмес болгондуктан 2 жылдын ичинде, 3 жылдын ичинде кайра эле капиталдык ремонтко муктаж болуп калган учурлар болот. Же болбосо астынан суу чыгып калган учурлар болуп атат да. Мен айтайын дегеним, биз даярдаган адистерди биз кантип алып кала алабыз? Ошону айтайлычы анда. Колдоо керек. Бир эле мисалда Ош шаарында килтеген 2 завод курулду, бир текстиль, бир машина куруу завод. Ал заводду мисалы үчүн иштеп кетиш үчүн ошол жерде технологдор жумуш аткарыш үчүн мамлекеттик деңгээлде колдоо болуп, ошол орусча айтканда госзаказ деп коет, мамлекеттик заказдарды бериш керек мамлекет тарабынан. Бир эле мисал ошо Ош шаарында курулган машина куруу заводуна хотя бы баягы умный счетчик деп коет, ошону чыгарууга мүмкүнчүлүгү бар азыр. Ошону мамлекеттик деңгээлде госзаказды бере турган болсо, Оштон ошол завод иштей турган болсо, технологдор иштейт, мамлекеттин бюджети өнүгөт, биздин бүтүрүүчүлөр жумуш орундарынан камсыз болот. Мына ошондо кызыгуу пайда болот десеңиздер, Агай, сиз кандай ойлойсуз? Менимче мамлекеттен колдоо керек. Кандай колдоо керек? Мисалы, эң биринчи жаштар менен сүйлөшкөндө эмнени айтат? Алар биринчи акчаны айтат. Мисалы, мен аркага бир кайрылып көрөйүн да. Мен окууну бүтүп атканда акча жөнүндө сөз кылчу эмеспиз. Атам чакырып эле, балам, азыр мынал жерде автовокзалда иштесең, жанагы автобустарды бөлүштүргөн жерде. Ошол жакшы экен, 10 миң балам деп эле мен бул жакка атка жибербеген да. Ок барасың, окуйсуң депчи. Азыр менин балам быйыл 11-ди бүтүп атат. Мен дагы баламы, ар кимизде бала бар. Балабызды жакшы жака багыттаганды каалайбыз. Баламы чакырып алып айтып атам. Ушу транспорт боюнча, ушу автомобиль боюнча адис болушун керек. Балаңыз каалабайбы, ишиңиз жок? Себеби мен автомобилистмин, балам. Мен сага жакшы жардам берем депчи. Балам айтып атат, жок ата депчи. Ата коюңуз, мен мына туризм боюнча бир жакшы бирөө менен сүйлөшүп калыптыр да, туризм боюнча азыр иштеп аткан бир киши менен сүйлөшүп калыптыр. Ал ушунчалык сонун маалымат бериптир. Ошол маалымат боюнча интернеттен ынандырылган эмессиз баланы. Интернет ошон үчүн боюнча сиздердеги окутуу системаны өзгөртүш керек деп атам дагы. Интернет боюнча дагы эмени азыр мен айтып коеюн. Бир маалымат окуп калыптыр, жанагы туристтер келет экен, фотоаппарат эмелер мененчи. Ошондой болгон жакшы экен. Ошол мамлекетке өзүмө деле көбүрөөк пайда келет экен депчи. Анан сиз да ынанып калдыңыз балаңызга, ооба туура экен деп. Мен өзүм эмеми талкайта албай калдым. Сиз кыска айтсаңыз, ошол эле эмне кылыш керек? Балдарды, адистерди, чыныгы адистерди ошол өзүбүз алып калыш үчүн. Эми жакшы бүткөн адистер чындыгында жакшы ишке иштегиси келет да. Ошого биздин мамлекет эми азыр кичине өнүгүп келатат.
bir vakta çındığında öte neçer vaktarında gördük biz. Даже pensiyanın orduna galoş verip tiginde mınday vergenler mezgillerde gördük de. Mamlekette sözsüz kolдоо керек жаш адистерге. Союз убагында деле бар болчу. Мисалы үчүн мен направление менен бир жер ишке келгенмин. Ошондо как молодой специалист деп мага үй берди. үй берген жок. 5 рубль кош берет эле айлыгына. Айына. Ал убакта эми 5 рубль Чоң акча чындыгында болчу. чоңураак эле акча болчу. Мисалы чайханага барып отуруп неметкенге бардык. Анда сиз жаш болсуңуз да 5 сомдон чогултканда деди. Жетчү эле да. Эми ошол потребностька ылайык, ошо жаштардын талабына ылайык. Ошо акча болсо жаштар деле иштейт бизге. Ага сөзсүз мамлекеттик колдоо керек. Анан кийин жанагы компаниялардын жетекчилери дагы келечекти ойлоп, ошолор кызыктар болуп, ушу биздин жакшы адистерди, жакшы технологдорду алып калса жакшы болот эле да. Агай, сиз акыркы сөздү сизге берейин. Негизинен биз азыр айтып атабыз, ошол адистерди алып калыш керек, канткенде алып калабыз деп атабыз. Бирок ошол адистерди алып калуу менен эле адистер бизге акчаны берсеңер эле алып калабыз деген туурабы же чындыгында ошол жакшы адис өзүнө дагы кошумча, мисалы үчүн иштерди неметип алса болот. Ал жактан болсо, мисалы үчүн нутрициолог чыгып атпайбы сиздерден? Туура, сиздер алып чыгып атасыздар ошол нутрициологдорду. Азыр менмин деген нутрициологдор сиздерден окуп чыгып атпайбы? Ошол жашоонун технологиясын сиздерден алып алып секин, азыр өздөрү ошондой акча таап атпайбы? 1 сааттын ичинде миллион сом таап койгон нутрициологдор бар да. Эмне үчүн болбойт ошентсе? Рахмат. Ошону менен бирге эле бул азыр кесиптештерим дагы айтып өттү, мамлекеттик колдоо керек. Мамлекеттик бул технологияны өнүктүрүш үчүн мамлекеттик ишканалар биринчи жогорку деңгээлде ишке кириш керек. Аны менен кошо эле ошону адамдарда ошол биз тарбиялаган мезгилде бир эле технологияга, бир эле илимге, теорияга, практикага эле эмес, патриоттулук деңгээлде дагы тарбиялоого жетишибиз керек. Мына ошондо биз өнүгүүгө жетишебиз деп ойлойбуз. Керек, Баары бир тармакта. Рахмат баарыңыздарга келип маек куруп бергениңиздер үчүн. Урматтуу телекөрүүчүлөр, мына ушул талкуудан кийин мен мындай ойго келип калдым да. Менин чоң уулум чынын айтыш керек, юриспруденцияны бүттү. Ал мурдагы ошол биздин калыптанып калган стереотиптердин катарындагы жаран деп коелу. Бирок 7-чи класста окуган кызым азыр агай айткандай көркөм окууга барат да, черчениени аябай жакшы өздөштүргөн. Демек, кийин 11-чи класты бүткөндөн кийин ал мен ага эмес, ал мага айтат да, мен апа момундай технологиялык окууну өзүмө сиңиремин жана ошондой эле мен кийин момундай технолог болуп чыгамын же болбосо момундай инженер болуп чыгамын деген өзүнүн аныктамасын айтат дейм. Демек, ошол мектепте окуп аткан учурда эле балдарыңыздардын багытын аныктап бергенге аракет кылыңыздар жана ошондой эле балдарды эркин өстүрүңүздөр. Балдар эркин өскөндө гана өздөрүнө кесипти туура тандап алышат. Кайсы бир бала технолог болсо, кайсы бир бала инженер болот, кайсы бир бала жөнөкөй механик болот. Бирок ар бир ошол алган кесиптери өзүнүн жашоосуна керек болот. Жашоо бул жөнөкөй гана технология. Саламат болуңуздар.